Ассалому алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр! Ынтымак телеканалында «Эреже плюс» программасы кайрадан сиздердин назарыңыздарда. Бүгүн биз Жалал Абад шаарына келдик. Кудай буюрса, бул жактан жол эрежесин бузган айдоочулардан жол белгилерди сурайбыз жана аларга мындай гений окуу борборунан сонун белектерди беребиз. Мына ушул китепченин ичинде жол эрежесине тиешелүү бардык маалыматтар бар. Ошондуктан барыңыздар биз менен бирге болуп туруңуздар. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, жакшысызбы? Жакшы. Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Келиңиз, сиз өзүңүздү тааныштырып койсоңуз. Милициянын сержанты Кашкай уулу Тынчтык, младший инспектор. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биз Жалал Абад шаарындабыз. Азыр айдоочулардан жол эрежелерин сураганга чейин биз жол кыймылын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн кызматкерлеринен биринчи сурайлы. Андан кийин айдоочулардан, жол эрежесин бузган айдоочулардан сурап баштайбыз. Макулсузбу? Макул. Макулдугун сурап коелу. Келиңиз. Бул кандай белги? Бул нечетный күндөрү жүргөн запрещающий. Бул? Бул четный күндөрү запрещающий. Мүмкүн эмес дейт, Мүмкүн эмес. Азаматсыз. Бул? Бул запрещающий знак, опасный груздар менен, вообще грузный машиналар кирген болду. Коркунучтуу жүгү менен болбойт дейт, э? Опасный груздар менен. Бул? Бул баардык знактарды күчүн жоготуучу знак. Тыюу салынган. Тыюу знак. салынат. Бул предупреждающий, впереди извилистая дорога деген. Бул? Бул полный кыймылдарды тыюу салуучу знак. Техникалык кыймыл, э? Сигнал бергенге запрещать этет. Бул? Бул запрещающий, обгон запрещен. Азыр мындай кылалы, мындай кылып. Арасынан эле мындай кылып ачып турайын. Бул платный парковка 10 сом, 15 сом, 20 сом. Негизинен жалпы Негизинен. түшүнүгү акча алуучу жай деп Платный. түшүндүрөт, э, парковканын түшүнүгү. Бул? Бул предупреждающий знак, боковой ветер. Туура. Бул? Бул отдыхающий зонаны эс алуучу жай. Эс алуучу жай, туура. Бул? Бул главная дорога. Болду, азаматсыз. Билет экенсиз. Бүгүн эфирдин башында жакшы ниет кылдык. Бизде гений окуу борборунан мондай сонун китептер бар. Ушул китептерди жол эрежесин билбеген айдоочуларга белекке беребиз. Андан сырткары ушул китепти белек катарында сизге берип коелу. Макул, чоң рахмат. Жакшы күндөргө иштетиң. Макул, чоң рахмат. Рахмат. Бүгүн кудай буюрса, Жалал Абад шаарында жол эрежесин бузган айдоочулардан биз моундай жол белгилерди сурайбыз. Биз менен бирге болуп туруңуздар. Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Келиңиз, ага, документтериңизди текшергенге чейин мен сизден мындай жол белгилерин сурап турайын, макулсузбу? Мына эшик жаап койбойсузбу, ага? Жолго туруп калдык, а. Келиңиз, ага, бул кандай жол белгиси? Бул главный жолго чыгып атам. Негизги жол деген, а? Негизги. Канча жылдык стажыңыз бар, ага, айдоочулук боюнча? 40 жылдан өттү. 40 жылдан. Эсименен чыгып калды. Чынында чыгып. Келиңиз. Бирок 40 жылдан бери эле автоунаа айдап жүрсөңүз керек. Анда билет болуш керек. Токтоп айдадым. Эмне деген? Карап токтоп өт деген. Карап, токтоп, анан стоп деген белгиби же кандай? Карап, эки жакты карап өтүш керек да. Бирди бир неме. Кандай белги негизи аталышы? Главный жолго чыгып атам да. Ооба, негизги Токтоп жолду турам. эмне деп атат? Азыр айттым го. Жок, бул мынакей, биринчи айтканыңыз мына. Главный жол бул. Главный жол, негизги жол бул. Бул уже главный жолго токтоп чыгып аткан жол. Ооба, бүттү деген, э? Бүттү. Главный жол бүттү, негизги жол бүттү деген. Келиңиз. Бул Бул служебный жол. эмне деген? Служебный жол. Служебный дорога? Ал кандай болот эле? Второстепенный, баягы служебный деген баягы эсиме чыгып калды. Англисчасын билсеңиз, англисчасын Англисче айта бериңиз. каяктан эле билет дейсиң англисчени. Бул, ага, запрещено экен. Бул жерге токтомго, остановка кылганга мүмкүн эмес экен, э, токтоп турганга мүмкүн эмес. Эстедиңизби? Ага, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, жакшысызбы? Келиңиз, документтериңизди текшергенге чейин мен сизге суроолорду берип турайын. Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалы. Мүмкүн болсо, эшигиңизди жаап койсоңуз. Бул кандай жол белгиси, ага? Главная дорога. Азамат. Бул? Конец главной дороги. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 15 жыл болуш керек. Остановка запрещена. Эң туура. Но Круговую. Точно билбейт. Кайсы жерде окудуңуз эле, ага? Бишкекте. Бишкекте окудуңуз, э? Муну эстедиңизби? Кызыл тегерек менен белгиленгендер. Кызыл. Тегерек жана чекеси кызыл менен белгиленгендер, бул кандай белгилер эле? Запрещающий. Туура, эмне экен бул жакта? Запрет. Айта бериңиз, жардам берем. Эмнеге запрет болду? Бул жака эмне экен? Кирүүгө, жүрүүгө тыюу салынат дейт, мүмкүн эмес дейт. Ассалам алейкум, мына жакшысызбы? Менин атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан. Келиңиз, ага, бир аз жолдун четине чыгып алалы. Запрещающий белги, машина жүрүүгө тыюу салынат. Техникалык кыймыл мүмкүн эмес дейт. Сигнал берүүгө тыюу салынат. Азаматсызбы? Обгон. Эмне экен? Обгон. Запрещающий. Обгон. Ушуну. Бул толкун жолдор. Тегиз эмес жол да. Тегиз эмес жол. Эмне деп атат? Предупреждающий. Ооба, келиңиз, бул? Бул стоп. Эмнени түшүндүрөт бул негизи? Тегерек кызыл менен белгиленгендер кандай белгилер? Стопто киришке мүмкүн эмес. Ооба, бул жака эмне экен? Техникалык кыймылга, жүрүүгө мүмкүн эмес. Эмне себептен? Знак турбайбы? Знак турат да, азамат. Бул? Железный дорога. Карап өт эки жакта. Темир жол деген, а? Темир жол. Жакшылап байкап көрбөйсүзбү? Ого, темир жол, стоп деп турбайбы эмне? Темир жол же главный жол же пешеход экен. Пешеход. Бул мынау көк менен белгиленгендер, бул кошумча белги катары эсептелинет да, билсеңиз керек, ага. Анан бул автоунаа, бул суу. Мына суубу? Суу бул. А мынанда пешеход немеси турат го? Жок, мына бияка чейин чачырап атпайбы. Автомойка. Секин өтүш керек экен да. Эмне экен бул? Секин өтүш керек. Жок, автомойка, автоунаа жуучу жай. Качан чыккан? Бул знакта жок эле биз окуганда. Бул бар да, мойканын белгиси. Жок, биз окуганда жок эле да булчу. Мойка. Велодорожка. Велодорожка. Эскертүү белгиси. Эмнени эскертип атат бул? Неме, алдыда неме болушу мүмкүн, главный дорога болушу мүмкүн. Жакындадыңыз. Эмне дейт ошондо? Ооба, эмнени эскертип атат? Акырындатып, неме кылып ошону. Жол бер дейт, э? Жол бер дейт. Уступи дорога дейт, э? Круговой. Остановка запрещен. То четный или нечетный? Четный. Бунусу? Нечетный. Айдын, э? Бул? Грузовое движение запрещен. Кандай жүгү менен дейт? Сары менен өзгөчө белгилеп койгон да. Өзгөчө оор жүктөр менен болуш керек. Оор жана кооптуу, коркунучтуу жүгү менен запрещен, эскертип атат, э? Стоп. Эмне кылышыбыз керек бул жерден? Токтоп өтүш керек. Токтоп, анан Эки жылуу жакты керек, э? карап. Азамат. Бул көз азиздер. Бул кошумча белги катары коюлат, э? Абайлагыла дейт, э? Келиңиз. Бул дагы абайлагыла. Абайла. Алдыда эмне бар дейт? Алда коопсуздук, кооптуу жерлерге коюлат. Алдыда дагы башка коркунучтар бар дейт, э, азамат. Ограничение 50дөн ашпаш керек. Булчу? Велосипед. Эмне экен бул жакта? Коёсың главный. Велосипед жүрүүчү жол, велодорога деп коебуз. Бул? Азыр эле айттым го. Кайсында? Муну айта элексиз. Ушуга жооп бериң, токтотолу ушул жерден. Стоп. Стоп. Эмне? Мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес. Бул жака жүргөнгө мүмкүн эмеспи? Эмнеге? Кызыл турбайбы? Кызыл үч бурчтук болуп турат бирок. Ага, бул деген уступи дорога экен. Жол бериш керек. Жол бериш Главный керек. жолго. Ооба. Негизги жолго жол берүү дегенди түшүндүрөт Токтотуш экен. керек, эстен чыгып. Болду. Ага, мына деп гений окуу борборунан бул жерде мына ушул жол белгилеринин баардыгы бар, жана мыйзамдары бар. Ушул китепти окуп, ага, дагы бир жолу эсиңизге салып алыңыз, макулбу? Макул. Келиңиз, бул сизге. Остановка запрещен. Жакшылап байкаңыз. Кара менен белгиленип турат бүт баардыгы. Главный дорога. Ооба, главный дорога айттыңыз го. Эмне экен? Баардык тыюу салынган зоналардын эмнеси экен? Алып салышы. Бүткөн белгиси экен, э? Бүттү деген белги экен. Ага, сизге. Рахмат, бир аз да болсо билет экенсиз, эсиңизден чыгарбапсыз дегенди айткым келип турат. Негизинен бизге ар бир айдоочуга гений окуу борборунан китептерди берет элек жол эрежеси боюнча, бирок сиз билет экенсиз, сизге белек бербейбиз. Ак жол. Макул, ак жол. Балдар. Эмне деп атат? Предупреждающий. Алдыда балдар бар деп Балдар. эскертип атат, э? Бул самолет жалп не? Жапыз учат дейт, э, жерге жакын учат дейт. Жакын учат. Азаматсыз. Бул? Бул платный стоянка болуп эсептелет. Платный парковка. Жол, парковка болот. Бул? Бул шамал. Кандай? Катуу шамал дегенди билдирет мынау. Эскертип атат, э? Эскертип. Капталдан соккон шамал деп. Азаматсыз. Бул? Бул парковка, дем ала турган, токтоп дем алып кете турган. Эс алуучу жай деп коебуз, э? Бул? Бул главный жол. Главный Негизги дорога. жол. Азаматсыз. Баракелде, баардыгын билет экенсиз. Ак жол. Макул, ак жол. Эреже плюс программасынын алкагында Ош шаарындагы туура эмес токтотулган автоунааларды үч телеканалдын демилгеси менен биргеликте жол кыймылын коопсуздугун камсыздоо бөлүмүнүн кызматкерлери менен чогуу мына ушундай чоң рейд жасалган. Баарыңыздардын көңүлүңүздөрдү буруңуздар. Honda Step 217 автоназ алып коюңуз. Эмне кыласың? Болсо документтерди алыңыз. Уят да ошого татөөлү. А сиз уялбайсызбы? Жол белгиге коюштан сиз уялбайсызбы? 14 000, 15 000 төлөп атам мен налогду. Каерге төлөп атасыз? Көргөзөйм, алып чыгайын документин. Каерге налог төгүп атасыз? Налогго төлөп атам мен. Иштеткен жериңизгеби? Ооба. Иштеткен жериңизге биз аралашкан жерибиз жок, ака. Мына. Чай ичет да адамдар, кандай санап? Жол белги коюучу машинасын койсун мына стоянкага. Коюп алып, чыгып келип бемалал иче берсин, бирөө чайына тыюу салган жок эч ким. Анан келип алып уялсаңар деп, биз кайра биз уялайлыбы сизге келип? Айт, любой жагынан. Кайсы сиздики? Айтып берейин, любой жагынан. Сиздики өзү? Мына экөө тең, үчөө тең меники. Аны окуп алыңыз. Эмнени окуйм? Окубайм, мага окутпай эле коем мен. Окутуп коем силерге, окутуп коем мен, кереги жок. Ичип албагансызбы? Ооба. Сен мени текшерсең, акың жок дагы, мен айдабайм демек. Давай, чакырып бериң шопурларды. Сиздики эмес булар. Эмне кыласың эле? Любой жерге жооп берем мен, любой жагына. Каягына жооп бересиз? Любой жагына. Койбойсуңар уже, тамак ичеби мен, налог төлөп атам мен мына. Жүктөбөй, эч жака жүктөй албайсың адам, мен өзүм жооп берем. Аялдамадан 15 метрден кем эмес жерге токтош керек. Ишо. Жүктөбөйсүңөр мени. Мен азыр любой жагына начальник айга албайм азыр. Бар. Же телефон берейин сага. Кимден? Начальник ай берейинби? Мага эмне кереги бар? А? Менде бар. Барбы? Ага. Неге? Эмне кылып, эмне жүрөсүң? Мен сизге айтып атам го, сөзгө түшүнөсүзбү? Түшүнбөйм мен сөз. Жол эрежесинин 12.4 пунктуна жазылган, 15 метр алыстыкта коюш керек. Память бердиби го? Эмне память бердиби? Ооба. Тамак ичеби? Шофер келип чай ичип атат менге. Чакырып коюңуз бересизби анда? Тааныштарыңыз. Тарта бер мага. Тарта бер. Тарт. Айтып берем. Ака, чакырып бербейсизби? А? Чакырып бербейсизби? Эмне чакырып берейин? Сиздин тааныштарыңызбы? Кимдин тааныштары? Жок, мына айдоочулар сиздин тааныштарыңызбы? Тааныштарым эмес мен. Чай ичет менен. Эмне неме болуп атасыз? Мен налог төлөп атам. Эмне кылып атасыңар, эй? Башкасын албайсың, ол жыйнап кетесиңер. Шофер болсоңуз. Ай, силердей. Ким төлөсөм берет? Она шофер берет бар деле. Сиз ичип алыпсыз. Мен ичип Кафеңизге кирип дем алыңыз. Алло, биздин ишке тоскоол кылбаңыз. Сен да ушундай. Мүмкүнчүлүгүңүз болсо, айдоочулар чакырып коюңуз. Тазасың сен. Таза эмессиң Вообще, сен. мүмкүнчүлүгүңүз болсо, айдоочулар чакырып коюңуз, а? Биз менен Айдоочу жок. Жок. Карасаң жүдөп кетти бар. Эки киши. Сәл сөзүңүздү карап сүйлөңүз болуптурбу? Сөзүңүздү карап Не деди? Не сүйлөңүз. деди? Ичип алсаңыз эле оозуңузда эп барбы? Эп бар эмес. Ойлонуп сүйлөсөңүз мындай. Ойлонбойм мен, айтып берем. Мени кыстырап турган сиз эмес, түшүндүңүзбү? Кармап кетип. Сөгүнбө. Сизге эч ким сөгүнгөн жок. Сиз мени кыстыра албайсыз дейм. Мен ишимди аткарып атам. Кана, кана, ишке. Чакырчы группаны. Группаң чыкты, любойун чыкты. Көрүлүп атам мен любой. Мойнунан коюп берем мен. Бияка туруңуз, группа келет азыр. Акча аласыңар деген маселеси боюнча бул жаран мына «Рахат алуу» деген кафенин хозяины экен. Булга, ушуга келген клиенттерин өзү засчитать этип, ичип алыптыр. Ушу Ким ичип алыптыр? Сиз ичип алып, акча аласыңар, ол кыласыңар деп ар нерсени Мен бетине коюп берем мен. Кимдин бетине коюп бере аласыз? Любойун мен коюп берем. Сөгүнбөй сүйлөңүз, макулбу? Сиздин алдыңызда биз турабыз. Ичип алган мен. Ичип алсаңыз, мас болсоңуз, азыр неме кылабыз? Азыр оозуңузга келгенде отурбой, о кафеңизди караңыз, жолго чыгып Ойлогай, бизге любой жака макулбу? Төлөп атам мен, айтам. Эмнени төлөп Барам атасыз? мен азыр любой жака, оозума любойун чыгарып коем мага. Иштеткен кафеңизге төлөйсүз да анан. А? Иштеткен кафеңизге төлөйсүз да налог. 400 сомдон, 200 сомдон акча алып атасың. Ким алды? Ким алган, мен каяктан билем? Алып атасыңар Жооп силер. бере аласызбы ошол сөзүңүзгө? Жооп берем мен. Айтып берем. Болду. Бирок Тазалагыла. ач үстүндө мас болуп, оозуна келгенди сүйлөп атат бул. Мен Сооронбайдын дукасы болом мен. Кимдин? Сооронбайдын дукасы болом. Ашыбай. Азыр кел. Азыр келбей эле бизди тамаша кылып эвакуатор келсе. Жок. Але, ал. Не отурасың сен? Айдап кетсең, чай. Эмне болуп атат? Не үчүн отурасың? Акча бермей кетейин. Сен кимсиң? Баягы. Ким экен? Чыгардыңбы? Биз ушунча убакыт урушуп талашып Айдап кетип калма. Чай ичтим. Айдабайсың, айдап кетип кал. Жүктөп. Тамам, чай ичет да бу жерде. Уктап келдим. Келди, адамдар ташып келди. Мен протокол түзүп коеюн. Келди, алдым. Айда, айда. Анда налогду ким берет анда? Ким берет налогду? Ой, көрчү. Чай ичмесе, эч ким кылбаса, шоферлор бечара келсе түнү менен 7-8 кандайсыңар силер? Айта берчи. Жазгыла, каалагандай жооп. Жооп берем мен. Уят да, уре. Чын да, уят да, блядь. Бузуп атканда. Сен мынаны чыркыраган сөзүн угуп да. Мен чыны. Чыркыра уяда бала багат деп. Бала багат деп. Сен кантип келген кызматка кандай? Нарушение кылбасын биз. Нарушение не кылган? Жок. Бар. Чай ичип атасың, балдар келди. Сен азыр ордунан барып атып, сен төмөн атканда кылып Мына, атасың. мына сууда денескен бар. Эркекчесинен болгула. Бул бала сүйлөңүз. Кайсы жеринен кайта таап атасың? Сиз не водительсиз? Мен эч качан ана жерде турган Водительсизби? Сен мынандак туруп Онда атканда кылып атасың. Онда жолуңузду улаңыз сиз. Сенен бир сурасың, балдар, кыйналып атат. 2 сүттө бала Силерге багайын деп баары келдим болуп мына. калды. Мына шунун Мына айынан багайын. ошондор Мына айтыңыз. Качык болуп атат. Бала багайын деп Монтип келдим. сүйлөбөң. Кантип сүйлөп атасың? Кайсы жерде Бала ката? багайын деп келдим. Оозуңду бузам, уштачы мына жер катары. Жолуңузду улаң барып. Мен жолу менен, сен менин жолум менен баягы экөөбүздүн жолубуз бирдей. Сен мындай нерсени кыйнаган эмессиң. Кыйналып түнү менен Калган эме кылып атат. Мен өзүнөн барам. Ой, блин, мынау эле мени кара. Мунун жазып атканын муну кара. Биз гестапода жашайбыз. Бир эскертип, бир нерсени кылып, анда мындай жок. Сөзсүз илип кетмей кылып алды. Эскертүү бериле берип бүткөн уже стептердечи. Кандай Булар берген? эскертүүнү Иштеп эместер жөнүгө бала багайын деп. Суранып атат, бир нерсени айтып атат, бир нерсени кыгыла дагы, туугандарым. Бир жакшылыктын бир эгер сиз болосуңарбы ошол? Мына биз жөн эле телеканалдар келип, мына совместно иш болуп атканда, мына акам кылып атат баардык нерсени тополоң. Мына мас экен өзү. Жок, чыккан жокмун. Ээси болсо чакырың дедик. Ээсин чакырган жок. Мен жооп берем, менин машинам деп атат да. Биз эмне кылайлы эми? Мас болсо, Эми айла жок да, сиз мына азыр эле суранганды мен кыйналып аткан нерсени деп атам. Кыйналган жери жок. Ал жерде тамаша кылып отурат. Сөз, сөз бар. Не болот? Сайын чыкпайт. Албайсың. Аялдамага барып коюш койбосун. Вокзалга барып адам алса болот. Атайын таксисттерге место бөлүнгөн. Жок, сен Мына остановкага келип алсын деген жери жок. Сен мени туура эмес түшүнүп атасың. Мен айтып атам. Бул мындай деп атат да. Бул эми кыйналып, действительно кыйналып келип атат. Кыйналып Кичинекей жатса, аялдамага сурана- койбосун, жол эрежесин бузбасын, эч ким. Аялдамага бир кичинекей турганга, Байлап отурду 5 баягытан бери. мүнөткө Сиз эгер турганга. түшүнсөңүзчү. Эми Азыр азыр келгенде бул ыйлагыдай болуп атат, көрдүңбү? Мен бала багып атамын. Мени кыйнабагыла, агини дегендиктен мен эми просто эле мындай пикиримди айтайын деп келдим. Укам, корсулдап. Сизден бирөө сүдүрүп алып келип, знакка койдурду. Ака, аныңыз туура эле, бирок ал киши кафени иштетет экен, машинеси жок экен. Бирок мына эки машина меники деп атат. Ошон үчүн сиз башында аралашпадыңыз да, түшүнбөй аралашып атасыз азыр. Мына жерде ошо салон эмне келет? Салонум бар. Мага кагаз берди, алдым. Каякта жашайсың, э? Кайсы квартирада? 27. 27. Канчанчы этаж? Жетинчи. Сен жоголуң го журналда. Мына баштан алмашты. А? Баштан алмашты. Кайсы машина мурун? 73 60. Ондай жок эле. Мен бере албайм дейм. Неге бере албайсың? Бар документтер просто. Мен эмне нарушение кылдым? Эмне нарушение? Токтоого мүмкүн эмес деген жерге токтоп. Мен токтогон жокмун, фактымын далилдей алмайм. Далил бар. Далилдей Ичинде албайсың. камера турат. Далилдей албайсың. Документтерди алып. Жок дейм, далилдей албайм. Документтерим бар. Неге албайсың? Документтерим бар. Артка айдаганыңыздан нарушение. Кечир, мен жашасам, мен айдайм ушул жерде. Сиз айланып келишиңиз. Документтериңизди алып, тырышпай эле документти алыңыз. Тырышпай эле. Сүйлөбөй эле нормально. Документтерди алыңыз. Документтерим бар, бирок жаздырбайм. Эскертүү бер кааласаңчы. Жок, эскертүү берилбейт. Жок, анда эч качан. Мен Неге бербейсиз? Далилде анда. Мына документтер. Кандай далил? Далилде. Мен Ушунча свидетель турат. 1000 свидетель. Мына документ. Мына өкмөт. Документти бересизби, бербейсизби? Мен бере албайм. Мына мына. Мына. Азыр эвакуатор менен алып. Пожалуйста. Алып кетип кал. Мен токтогон жокмун. Любой жер. Мына. Мынандай кутум ушундай токтодум. Мына тарткыла. Токтобосун. Кутум ушундай токтодум. Тарткыла. Оны дагы токтот. Оны дагы. Тарткыла. Мына кутум ушундай токтодум. Мен дагычы. Мына. Тарткыла мына. Документтерди алып. Мен мына документиме, мына калыстык үчүн баары бар. Документтерди алып. Мына карабайсыңбы? Кетти. Тоспойсуңарбы эми? Мен сиз менен турам. Мен кайсы Чеке, сүйлөшкөн болуп калдык. Ой, Документтерди алып. Жакшынан эле мындай. Жок. Документ алсаңыз. Мен документим бар. Мен баары мыйзам чегинде. Бирок мен токтогон Неге жок. мыйзам чегинде Кагаз токтобой алдым, атасыз? болду. Кагаз алдым, болду. Болду, ооба. Бул 327 жол белгисинде кагаз даже Мына ичинде отуруп токтогонго дагы болбойт. Жок, ана токтоду го. Болуптур. Азыркы Мерседес токтоду. Мен сиз менен турам. Жок, болуптур. Айтпайсыңбы рациядан? Армас. Жок, мен документим бар. Эскертүү бер, пожалуйста. Мен кетем. Жок, эскертүү бере албайм. Бере албасаң, мына документ. Бере албайм. Каалагандай алып жаз, көрөбүз. Мына документ, правам баары бар. Жок, бере албайм. Неге бере албайсың? Турат. Мен ушул жерде жашайм. Ондо Кагаз алдым. жүктөйм ондо. Пожалуйста, жүктө. Мен соттошом сен менен. Соттошо берем. Пожалуйста. Мына айдаачуда телефон, планшеттерим ичинде турат. Каалаган жерде жашайм. Кагаз алдым, отрицать этпейм. Бирок мына токтоп атат. Мен да ушундай остановка кылып кеттим. О, тосуп жазып атат. Степ дагы сизге окшоп токтотуп. Жок, степ эмес, Мерседес керек мага. Ана эмейлди кылгыла, болду, пожалуйста. Документтерди алып. Мына документ, пожалуйста, жазгыла, мен көрөм. Кандай Мен эч көрөм? болду, мен дагы Сиз берип коюп, арызданып жерге арыздана бериңиз. Эч качан, анан көрөбүз. Документтерди алыңыз. Мына мен жашайм, документтерим турат. Пожалуйста, алып жаза Неге бер. сиз знакка басып келатасыз? Мен токтогон жокмун. Токтогон жокмун. Токтоду. Токтогон жокмун. Эскертүү бер, пожалуйста. Мыйзамда да бар эскертүү. Мыйзамда эскертүү. А, болуптур анда. Эскертүүнү ГАИден берди. А, болду. Документ алып. Не болбойсуң. Ал дедим, ал. Жок, брат. Эми башка жерде болот. Айыл. Ошо үйгө киргизип коюп жакшы. Мына ушуну менен «Эреже плюс» программасы соңуна келип жетти. Сиздер биздин программанын алкагында өзүңүздөргө керектүү маалыматты алып, бир нерсени үйрөнүп жаткан болсоңуздар, анда биз акырындык менен максатыбызга жетип баратабыз. Барыңыздар өзүңүздөргө сак болуңуздар, эрежеге так болуңуздар.